Болуп ыйманды бериш үчүн балдарга, айланайын энелер, силер келесиңер жардамга. Ошон үчүн карачы, айта турган оюмда, филармониянын алдында, дал ушул элдин тобунда мамлекетти өнүктүрүү бул демек апалардын колунда. Татыктуу балдарды өстүрүп келечектин жолунда. Анда эмесең, апалар, баарыңарга амандык, эч болбосун жамандык. Көңүлүңөрдүн ачканга биз көп акын болуп жаралдык. Мына филармониянын залында мен менен катар жанымда акындардан нечөө бар, менден тышкары экөө бар. Белгилүү Күлүк Кашкат бар, Амантай менен Максат бар. Бирок аны сокулуктуксуң сен деди. Бүгүн сокулуктуктар келгенде өзүң ырдап бер деди. Мен өзү Таластан чыккан баламын. Айтайын ачык, аягындан айтайын ачык, нарагын. Бишкекте участок деген кымбат экен, акчам жок, кантип аламын? Айландын анан жогунан Сокулукка барамын. Сокулуктун берки жагында, Бишкектин ары жанында, Новопавловка айылда «Поле чудес» дейт экен, Жаңы Конуш жагында. Азыр ошол жерде турумун. Сокулуктук болгон соң силерге ырдап турумун. Бирок муну айтып аткан себебим, ачыгын айтып беремин. Аманкан ага, как дела? Горячий привет от меня. Новопавловка жанагы Таласская 13А менин жашаган дарегим. Биздин айыл өкмөт жоодарга бир аз айтып койсоңуз, биз жака бир аз салсын карегин. Биздин жолдордун баары баткакта. Эми Кыргызстандыкыго түшүнөм, жолунун баары таштакта, бирок биздики таштак эмес, баткакта. Ошол баткактын ичинен араң келдим аттап. Бирок апалардын майрамы, баткак ылай болсо, туфлим ырдамак мага кайдагы. Ошон үчүн жанагы бутума пакет кийинип, баткактан таза чыктым деп толкунданып, сүйүнүп, анан сапожканы чечип, туфли кийип, могу жерге чыга калдым жүгүрүп. Эми сизге айтарым, ошол биздин көчөбүздө жашаган, баткактан аттап өтө албас аталарым дагы бар, маасы менен кепишчен апаларым дагы бар. Алардын акыны катары чындыкты айтпаса алыңар, элдин үнүн айтпай койду деп андан аксакалдар таарынар. Биз кээде айыл өкмөткө барабыз, баягы дайындаган кишилер аркылуу кабар салабыз. Анда деле үнүбүз кээде жеткен жок. Алар мага кеп айтты: «Жетпейт экен үнүбүз, филармониянын залынан жеткирип койчу», — деп айтты. Эми ошолордун кеп сөзүн айтып атам. Бу жерде акын болгондон кийин көргөн билген нерсемди айтышым керек силерге. Бирок билесиңер, баарыбыз Сокулук десе, негедир менин көңүлүм шай болот. Анткени 44 район боюнча Сокулуктун бюджети бай болот. Тетиги аэропорттун налогу болбогонду болтурат, бүт Сокулукту толтурат. Демек, Сокулукту көргөндө «Ассаламу алейкум» деп баардык район кол сунат. Мына Сокулукту башкарган кыйындар мындан отурат. Ушуларга үнүм жетсең экен деп же жетпей калар бекен деп мен турамын чоочулап. Бирок бир сөздү эки кылбаган, Сокулук эли сыйлаган, мурда эле иштеп кетсе да, кайра кел деп кыйнаган. Мынакей Аманкан агам көргөндө мендей акынга ырдаган. Эртеден бери эл үнүн жеткирип жатат бир балаң. Айланайын агабыз, биз айтып аткан сөздөрдү көрөт деп ойлоп жатамын. Биздин айылга көңүлүн бөлөт деп айтып жатамын. Эртең жанагы специалисттерин ээлчитип келет деп ойлоп жатамын. Демек, көчөбүздү тегиздеп берет деп ойлоп жатамын. Анда жакшы жолго көнүгөт, свет, газ, суу, жол оңдолсо, анда Кыргызстан өнүгөт. Андай болсо, мен дагы жакшы сөздүн ушинтип жакшанып ырдайын көбүрөөк. Эми эртеден бери карата эрмек болдум силерге. Өзүмдүн келип көйгөйүмдү айта бербейин бу жерде. Бирок апаларды көргөндө мен эркип кеттим бул элге. Айланайын апалар, баарыңарга рахмат. Мен бакылдай берип нетейин, силер уруксаат берсеңер, мен ушуну менен кетейин. Эми силерге ырдап берүүчү, өнөрүн эл журт көрүүчү, мында таланттуулардын баары бар. Алыңар. Аларга бербей, кезекти бакылдай берсе аалыңар, анда могу жерде отурган артисттер мага таарынар. Алар да келип ырдасын, агайын тууган кабыл ал. Ак бата болсун биз үчүн, ой, эгерде арзыса, колду чабыңар.